Арбаңыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар Республикалык штабтын пресс борборунда Бишкек шаарындагы бүгүнкү абал тууралуу маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары, Бишкек шаарынын коменданты Оразалиев Алмаз Кыдырмаевич маалымат бермекчи. Брифингти Түз абадан ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5-канал, облустук медиа борборлордон Ош ТВ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Минкал ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1-радионун баракчаларынан, ошондой эле Кыргыз улуттук кабар маалымат агенттигинен дагы көрүп оксоңуздар болот. Добрый день, уважаемые радиослушатели, телезрители. Мы начинаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о ситуации в городе Бишкек на сегодняшний день. Об этом нам расскажет заместитель министра внутренних дел, комендант города Бишкек Оразалиев Алмаз Кыдырмаевич. Наш брифинг в прямом эфире вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5 канал, областные медиа-центры Ош ТВ, на радиостанциях 1-радио, Кыргыз радиосу, Минкал ФМ, Марал ФМ радиосу и на страницах YouTube-канале, на Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство и 1-радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Алмаз Кыдырмаевич, сөз сизде. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары. Чыдамкайлык адамдын мүнөзүнүн эң негизгиси белгиси болуп саналат. Анткени менин көз карашыма караганда ал жакшы ийгиликтерге алып барат. Ошентип биз вирус менен 3-чү жума көрүшүп келатабыз. Бул убакыттын ичинде органдардын саны да кошулду. Буга карабастан биздин кээ бир атуулдар өзгөчө абалдын тартиптери жана талаптарын аткарбай келатышат. Адистер айткандай, коронавирус инфекциясы менен болгон күрөштүн эң натыйжалуусу бул өздүк гигиена сактоо, колду тез-тез самындап жуу жана башка адамдардын алыс болуу. Коменданттык саат бузгандар саны 1919, анын ичинен 1675 эркек, 244 аял. Жалган жана жасалма уруксат кагаздары менен жүргөн 52 факт катталды. Тергөө иштери жүрүп жатат. Бишкек шаары боюнча аз камсыздалган үйлөрдү азык-түлүк менен камсыздоо боюнча 4 этап менен түзүлгөн системага жараша жалпысынан 39.225 үй бүлөгө азык-түлүк таркатып берилди. Урматтуу жарандар, азыркы учурда баарыбыздын, анын ичинен милиция жана медицина кызматкерлери, эпидемиологдор жана башка ушул иш-чарага тартылган мамлекет кызматкерлеринин максаты аягында чейин туруп берип жеңишке жетишүү. Андыктан барыңар өзгөчө абалдын талаптарын сактап, үйдө отурсаңар, биргеликте бул ооруну жеңип ийгиликке жетишебиз. Здравствуйте, дорогие жители города Бишкек. Терпение – это важная черта характера человека, который, на мой взгляд, является одной из главных составляющих успеха. Мы боремся с этим вирусом уже 3-ю неделю. За эти недели, как вы знаете, число заболевших еще добавилось. Несмотря на это, некоторые наши граждане не соблюдают правила и требования чрезвычайного положения. Мы все понимаем, есть жизненные ситуации, которые происходят и с вашей стороны. Тоже хотелось бы также необходимо понимание серьезности ситуации. Как сообщают специалисты, самая эффективная борьба против коронавирусной инфекции – это самоизоляция, соблюдение личной гигиены, чаще мыть руки и как можно меньше контактов. За нарушение комендантского часа с 25 марта по 15 апреля было всего задержано 1919 человек, из них женщины 1675, из них мужчин 1675, женщин 244. Составлены протоколы в отношении всех. С момента введения чрезвычайного положения на территории города Бишкек зарегистрировано 52 факта с подложными пропусками, по которым в настоящее время идут следственные мероприятия. В целях обеспечения малоимущих жителей города Бишкек гуманитарной помощью разработана система из 4 этапов. Были обеспечены продуктами питания всего 39 225 малоимущих семей. Уважаемые граждане, в данное время сотрудники милиции, медицинские работники, эпидемиологи и все структуры, которые сейчас работают, у всех нас одна цель – выстоять и победить. И чтобы добиться этого, нам нужна ваша поддержка. Если вы будете также сидеть дома, то количество заражений вирусом снизится, что даст нам возможность взять под полный контроль и ликвидировать опасный вирус. Уважаемые горожане,
Вот. Поступает тоже в последнее время часто задаваемые вопросы. Вот. На сайте 1312.түндүк KG отсутствует путевой лист в формате Word для весенне-полевых или сельскохозяйственных работ для удобства. Маршрутный лист для передвижения вы можете скачать в любом информационном портале, где указаны пункты для заполнения. Также можно заполнить в произвольной форме. Жалобы на пробки на блокпостах на перекрестках улица Батыра, Тохомбаева, Курманджан Датка, Салиева. На блокпостах работают не только военнослужащие Генерального штаба, но и наши коллеги-медики, которые проверяют температуру тела у каждого водителя и пассажира. Также проверяются документы граждан, что занимает определенное время. В связи с чем временами происходит накопление автомобилей. Быстрый отказ на многие заявки на пропуск. Жалуются не на должное рассмотрение документов. Все заявления, поступившие от граждан на получение пропусков в электронной системе, обрабатываются, выдаются тем, кому действительно они необходимы. В первую очередь, это значит для сфер разрешенной деятельности, которые занимаются жизнеобеспечением города Бишкек. Я неоднократно говорил, что всем подряд пропуски мы не можем выдавать. В связи с чем со вчерашнего дня электронная система выдачи пропусков работает в полном объеме. У меня все. Алмаз Кадырманович, бир суроо болот толуктоо үчүн. Буга чейин айрым ишканалардын ишин жандантышы мүмкүн экени айтылган эле. Кайсы бизнестин түрлөрүнө иштешине уруксат берүү каралууда? Мен ойлойм, ошол маселе республикалык штабтын алкагында чечилиш керек. Кандай бизге тапшырмаларды берсе, биз ошону аткарабыз. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары, Бишкек шаарынын коменданты Оразалиев Алмаз Кадырманович маалымат берди. Бүгүнкү брифингде Түз абадан ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида 5-канал, облустук медиа борборлордун Ош ТВ, Кыргыз радиосу, 1-радио, Мен КЛФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРнын YouTube каналынан жана ошондой эле Facebooктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1-радионун баракчаларынан мындан сырткары кабар улуттук маалымат агенттигинен дагы көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.